Ассалому алейкум, урматтуу Москва Тайм каналынын көрөрмандары, амансыздарбы? Бүгүн сиздерге моундай кооз болгон Hyundai Solaris үлгүсүндөгү автоунааны көргөзмөкчүбүз. Унаа Москва шаарында турат, аябай срочно сатылат. Чыгарылган жылы 2014, кыймылдаткычтын көлөмү 1.6, коробка механика. Мындай гос полосалар дагы чапталган, такси кызматына лицензиясы бар. Эгер такси кылам десеңиздер, бул аябай жакшы вариант. Сиздерге унаа жаккан болсо, ээсинин номерлерин описанияга калтырып коем. Байланышып келип алып кетсеңиздер болот. Эгерде сиздерде дагы сатыла турган унаа болсо, биздин WhatsApp номерлер описанияда жазылуу, видео тартып бизге жөнөтсөңүздөр болот. Видео жаккан болсо лайк басып, астына комментарий калтырып кетүүнү унутпаңыздар. Сиздерге кайсыл унаалар кызыктуу болот, эмнени көргүңүздөр келет, комментарийге жазып калтырып кетсеңиздер, биз сиздерге көрсөтүүгө дайым даярбыз. Биз менен бирге болуңуздар.